Баарыңыздарга кутмандуу күн, урматтуу мекендештер! Бүгүн KG Недвижимость агенттигинде дагы бир сделка болуп, ушундай сонун кардарларыбыз бүгүн турак жайлуу болуп жатат, болгондо дагы эң сонун Подольск шаарында. Андыктан сиздерди чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз, Сайкал эже, Алимакан эже. Алимакан эже ушул атайын Кыргызстандан келип, кызына өзүнүн атынан да үй алып берип жатат, өзүнүн документи менен одобрение алынды. Эмне эми, рахмат ушу Самара Нарматова кызыбызга, чоң рахмат. Ушул аркылуу үй алып отурам. Мына көп жылдан бери эңсеп келген үйүбүздү, кудай кааласа, быйыл насип кылган экен, мына алып отурабыз. Рахмат эми ушу Самарага, Самара менен чогуу иштешкендерге, баарыңарга ден соолук, узун өмүр, дайыма эле ушу үй бизге окшогон кыргыз жарандарына үй алып бере бергиле, баардыгын үйлүү жайлуу кылып, ошолордун рахматын алып, канча жакшы иштерди кылып атасыңар. Эми кудайым силерге ден соолук берсин, узун өмүр берсин, дайыма ушу жакшылыкта иштеп, ийгиликтерге жетишип жүрө бергиле. Ушу ыраазычылыгымды билдирем. Ошол, рахмат KG Недвижимостька, баардык сотрудниктерге, бизге жардам берип, ушу үйлүү кылып койгонуңарга чоң ыраазычылык билдирем. Самара эжеге да чоң рахмат ошо. Сиздерге да чоң рахмат бизге кайрылганыңыздар үчүн. Мындан аркы ошол турак жай боюнча дагы маселелер боло турган болсо, бизге кайрыла бериңиздер, сиздер үчүн эшигибиз дайыма ачык. Ардактуу мекендештер, сиздер дагы кайрылсаңыздар болот. KG Недвижимость агенттиги бул кооператив эмес, сиздерге Россиянын мыйзамдуу түрдө ипотеканын мыйзамына баш ийип, ошол мыйзамдардын чегинде турак жай алууга жардам берет. Рахмат. Chérie Coco, veux ma photo. Fais-moi pas de bobo. Appelle-moi Catalina, mia. T'aimes toucher moi, je le sais bien, je le sais. Appelle-moi Catalina, mia. Pour qui tu te prends, je vois en toi tout déboule. Tu me parlais, j'ai vu tout.